Саламатсыздарбы баарыңыздарга! Жалпы Бишкек шаарынан, авторыноктон чоң салам жолдойбуз. Бүгүн биз кайрадан ушул Рион базарындагы япошкаларды бааларын билип беребиз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр, лайк басыңыздар. Биз баштайбыз. Mazda Demio, сары түстө, 2004 жылы, объем 1.3, расход 9-10 деп жазып тур, 3400 доллар. 0703 45 51 12. Toyota Windom 2003, 3 куб, 5500 доллар. 0552 15 02 15. Бул жакта Toyota Avensis мынасын көрсөтүп коелу. Правый руль, 290 пробег жүрүп тур, жылы 2002, 2.4 объем, 4800 доллар. 0704 62 45 62. Honda Step Wagon Spada, баклажан түстө, жылы 2003, объем 2.4, срочный деп, 6800 доллар. Мындан кийин Honda Stream, объем 1.7, кондиционер баары бар дейт, кондиционер иштейт, абалы жакшы, 4100 доллар. 0708 33 88 24. Бул жакта дагы бир Mazda Demio унаасын көрсөтүп кетели. 2003, 196 пробег, объем 1.3, 3800 доллар. 0700 01 03, 0710 33 66. Кайра бул жакта Mazda MPV, жылы 2002, объем 2, механика, обменный предлагать дейт, варианттар сунушталбайт экен. 4000 доллар баасы. Subaru Outback, дизель, 2 объем турбо, жылы 2008, 6900 доллар, турбина. Toyota Ipsum, бир гана баасы жазылып тур, 5600 доллар. Бул жакта Honda HR-V, левый руль, бир гана ичинде. Цена какая? Баасы? Шесть. Окончательно? Ну, 5800. 5800. 5800 доллар. Honda HR-V, кара түстө. Toyota Estima, жылы 2003, объем 2.4, автомат, 6000 доллар. 0705 21 70 20. Honda Civic, баасы 3700 доллар сурап жатыр, вариатор, 2003, 1.5. Honda Step 5, 2005 жылы, 2 объем автомат, 0705 93 49 93. Баасы азыр сурап көрөбүз. Баасы канча экен мунун, Стептин? Сиздердики? Биздики. Канча экен баасы? 7400. 7400 доллар. Бул жагында кара түстө Honda Step Spada 2.4, артыңкы камерасы бар, үстүндө багажник бар, ички салону. 195 пробег, 2004, 2.4, газ дагы бар экен, автомат. 0772 91 77 77. Азыр баасын сурап көрөбүз. Баасы канча экен, баасы? Машинанын 7000 доллар. Дагы бир Mazda Demio, 2004, 1.5. Баасы канча экен, байке? Баасы 3. 3000 доллар. Honda Fit, 2004, 1.3, 4000 доллар. Дагы бир ушул эле Honda Fit, дагы бир өзү эле экен, түсү ак түстө, 2003, 1.3, 4200 доллар. Бул жагында Toyota Crown унаасы турат, ушуну дагы көрсөтүп кетебиз. Жылы 2004, объем 3, 0774 90 44 97 деп. Toyota Crown. Бул жакта Toyota East'ти көрөбүз. 180 пробег, 2003, 1.5, 4600 доллар. Toyota Ipsum, 195 пробег, оригинал, жылы 2000, 2 көп, автомат, все родной дейт, 4800 доллар, 0715 11 86. Ичи, салону таза экен бул унаанын. Биринчи көрүнүштө эле көрүнүп турат. Че, Ислам? Жок. Бул жагында дагы бир унаалар турат. Subaru Legacy VL5, 2005, 2 көп, 4800 доллар, без турбина. Дагы бир Subaru Legacy, правый руль, универсал, механика, 2005 жылы, 2 көп, 4100 доллар. Toyota Estima, жылы 2002, 2.4, срочно дейт, 0708 08 38 40. Канча экен баасы? 5200 доллар. 2002 жылы чыккан Honda Odyssey, 2.3 объемда, газ дагы бар экен, 4800 доллар, 0707 53 03 24. Үстүндө даяр багажник дагы бар Honda Odyssey. Toyota Wish, эки объем, 4WD объем, толук түрдө жазылып, баасы 5500 доллар, жылы 2003. Биз бул жакта дагы бир Honda Odyssey'ди көрсөтүп коелу. 195 пробег, 2002, 2.3 көп, без вложения, 4400 доллар, 0542 00 00. Toyota Windom, 197 пробег, 2003, 3 көп, 5900 доллар, 0542 00 00. Бул жагында Toyota Camry, 2004, 2.4, 6900 доллар, автомат, 0702 89 06 00. Mazda Demio, 2004, 1.3, 3600 доллар, 0776 43 88 45. Honda Inspire, жылы 2002, объем 2.5, 3600 доллар, 0707 30 60 39 деген номерде турат. Hyundai Solaris, 46 миң пробег жүргөн, 2003, 1.6 объем, 7300 доллар, 0705 54 30 33. Honda Stepwagon RF3, сервис цветте, 236 пробег, жылы 2002, 2 көп, все родной дейт, 6000 доллар, 0707 40 42 92. Бул жагында да кара түстө Honda Stepwagon Spada унаасы турат. 2004, 2.4, 6500 доллар, 0559 89 26 99 дейт. А что, братан, не продали что, да? А окончательно сколько? Реальная цена? Окончательно 6100. 6100. Да. 6100 доллар болот дейт. Honda Stepwagon Spada. Кара түстө турат. Бул жагындагы Honda Fit'ти көрсөтөбүз. Ак түстө. Жылы 2003, объем 1.3, 4200 доллар, 0702 17 27 90. Honda Odyssey, толук маалыматы жазылбаптыр, анда бул сатылбайт окшойт. Биз кийинки бул жактагы унааларды көрсөтөлү. Дагы бир Honda Stepwagon RF3, 2001, 2 көп, 330 миң сом дейт. Долларга эсептегенде 4800 доллар. Toyota Estima, 2003, 2.4. 6200 доллар, коробка автомат, 0772 10 15 72. Honda Accord Tourneo кузов, жылы 2001, 1.8, 4000 доллар. Кузовдору жакшы экен, көрүнүштөрү жакшы. Бул жагынан Subaru Forester көрсөтүп коелу, эки объем турбина, жылы 2002, 205 турбина экен. Капот коюлган болушу мүмкүн. Негизи капот коюлгандар көп учурда турбина болот. 4100 доллар сурап жатыптыр. 0708 08 44 44. Жакшы болот. Артынан дагы ушул Форестерди көрсөтүп кетели. Бул жагынан Toyota Corolla Verso унаасы турат. Ичинде ээси эс алып алыптыр. 2003, 1.8, 4800 доллар, 0505 97 97 26. Toyota Caldina, жылы 2002, объем 2, 3300 доллар, расход 7, 8, 9, 10, 11, 12 деп оригинал реальный эркекче коюптур да, бирок негизичи жүзүнө. Өзү негизи эле баасы, негизи эле расход ошондой болот. Номерди жазып алыңыздар: 0777 104 200, 0709 100, 0709 90 12 12. Токтой турганы канча экен? 3.2. 3.2. 3200 доллар. Дагы бир Honda Fit'ти көрсөтөлү. 2002, 1.3 вариатор. 7 расход кылат деп жазыптыр. 3900 доллар, 0705 202 081. Honda Accord 2002, 2 көп, 3600 доллар, 0767 70 77. Honda Accord. Урматтуу биздин көрөрмандар, мына ушинтип биздин чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видео жаккан болсо, лайк басыңыздар. Кийинки чыгарылышта дагы баштайбыз. Көрүшкөнчө.